Ассалам алейкум, туугандар! Бүгүн бир аз кичинекей маалымат бар болчу. Өткөндөгү чыгарылыштарда мен жер маселеси жөнүндө, үй жок, жөн эле жер, бош жерлерди өкмөт менен сүйлөштүм, юристи жок болуп атат деп, кайсы мыйзамды колдонуп жерди берсек болот деп эме кылайын деп, убакыт бер деген эле. Буюрса, эртең, жаңы аптада мен ошол биздин районго, ошол биздин райондун жетекчиси менен жолукканы барам. Мени чакырды, келе бер деп. Жакшы маанай менен чалып, мага айтты: «Жылыш бар, келе бер, жер маселесин чечебиз, жердин бөлүп бере турган мыйзамдарды таптык, кандай жолдору менен чет элдик жарандарга жана Россия жарандыгы барларга өзгөчө эме экен, мыйзам колдонот экен. Ошого бир аз, кандай десем, ал жөнүндө азыр айта албайм, себеп мен өзүм так билбейм, бирок ошентип айтты: чет элдиктерге башка мыйзам колдонуп берилет, а мына Россия жарандыгы бар адамдарга башка мыйзам колдонуп берилет, бирок берилет деп айтты, жолдору бар деп айтты. Буюрса, ушундай жаңылыктар бар. Мен сурандым эле башында бир 70 участка бергиле, 70 участка, бирок ал киши айтып атат, андан да көп берсем болот дейт, эч кандай тоскоолдугу жок, айылды адамга толтурсаңар, бизге жакшы деп айтты. Ошол бериш эми бекер эмес, сиздер билесиздер. Мен айткам, өкмөттүн ошол канча эмеси, төлөмү болсо, ачыгыча, эч кандай ортомчу жок, баягы немелери, төлөмдөрү болсо, ошол мамлекеттик төлөмдөрү болсо, ошону төлөп эле алып туруп, ошо эмелерине төлөшкө туура келет. Анын немелери көп экен, төлөмдөрү аз аздан, мелочь мелочьтер. Себебини ошол так барып мен билип туруп, анан кандай төлөмдөр, эмне үчүн төлөмдөр, ошолордун баарын билип туруп, албетте, мен силерге толугу менен чыгарам ошол чыгарманы. Бирок эмки апта кайсы күн белгилене элек, себеп машинамды жүргүзө элекмин, запчастьтарды балдар, Новосибирсктеги бир туугандарыбыз жөнөтөм деген, бүгүн жөнөтүп жиберсе, буюрса, машинамды жүргүзүп алам. Өткөндө бир тахограф издеп жүргөн болчумун, эсиңиздерде болсо, сурангам, тахограф кимде болсо айтып койгула деп. Тахографту мага Якутиядан бери Ринат байкебиз, Ринат байке, кыргызстандык, биздин жердеш, биздин мекендеш, ошол адам менин кайрылуума жооп берди, жөнөтүп жиберди. Мен кечээ алдым. Өзгөчө бир салам айтайын дедим ушул видео менен, тасма менен колдонуп, пайдаланып. Чоң рахмат, Ринат байке, сизге. Мага жиберип койдуңуз, балаңыз берем деген элеңиз. Ошону буюрса, аны дагы колдонуп пайдаланам. Машинага коюш керек, алсыз менин машинама оформление кылышы бир аз такыр эле, оформление кылганга болбойт экен аны. Ошого буюрса.